Бул Талайбек Момуналиев аттуу Нарын облусунун тургуну. Ал Бишкек шаарына улуу баласын Орусияга миграциялыкка жөнөтүү үчүн келгендигин айтат. Учурдагы пандемиянын татаал шарттары бул үй бүлөнү дагы айланып өтпөгөндүгүн айткан каарманыбыз тийиштүү документтерди топтоп учуу үчүн билет алууга келгенде баасын көрүп бир карайласам, ПЦР тест тапшыруучу бааны көрүп бир карайладым дейт. Балдарды ошо Россияга иштейбиз дегенден алып келген. Анан билеттин баалары эми ар кандай болуп атат да, кымбат да мисалы үчүн. Эртең булар өкмөт карап койсо болмок, эми ар кимис ар кандай баа коюп алып атат да, ушуларды бир расценкага коюп койсо жакшы эле болмок да. Бирине барсаң 56 дейт, бирине барсаң 60 дейт, бирине барсаң 74 миң дейт да. Эми мисалы үчүн пересадка менен түз рейстин айырмасы аябай эле болуп атат. Анан могу основайна деп да чыгарып коюптур. Бир жерине барсам көчө кыдырып жүрсөм 4 миң дейт. Бир жерине барсам 6800 дейт. Бир жерине барсам 8 миң дейт да. Ушуларды негизи бир баада коюп койсо, мисалы үчүн тестке тапшырдык, өткөндө тапшырганда 1700 деп аткан. Эми муну дагы 2300 деп да, мына тестти тапшырдык. Мына квитанциясы турат, 2300гө көтөрүлүптүр да. Негизи ушуларды өкмөт карап, ушу аэропортту, авиакассалар бир баага коюп койсо жакшы болмок да. Мурунку убактылуу премьер-министр Новиков болгондо ушуларды аябай касып баратты эле, эми ал киши кеткенден кийин мында контроль жок да негизичи. Ушуларды контролдо бир баага коюп койсо, эми ар ким мисалы үчүн эртең ойгонуп туруп эле кайсы баа оюна келсе ошону коюп алып сата берген туура эмес да. Карапайым элде деле караш керек. Мигранттардын бар үчүн эме болуп атат да. Биз жерден эми булар өкмөткө төгөбү төкпөйбү кандай билбейбиз да. Ушуларды бир кененирээк өкмөт ушуларды колго алып иштеп ар бирин бир баага коюп койсо жакшы эле болот эле да, менин өтүнүшүм да. Жыргаган шарттын айынан эмес, көр турмуштун айынан уулун башка өлкөгө жөнөтүп жаткан Талайбек мырзанын айтымында, алар кечээ жеке менчик лабораториялардын биринен 2300 сомго ПЦР тест тапшырышкан. Ал тесттин жыйынтыгы болгону 3 суткага гана жарактуу болгондуктан Орусияга киргенде дагы жаңы ПЦР тест тапшырууга туура келерин белгилеп, бул акчалар дагы карапайым калктын капчыгына кедергисин тийгизип жаткандыгын белгиледи. Жок, мен жайкысын мал чарбал эле да, жайкысын стройка менен иштейм өзүм. Анан ошо бала чоңоюп кичине пенсиялыкка байланыштуу эми көп иштебей эле коюңуз, иштеп келейин деп кетип аткан да анан. Муну деле мисалы үчүн 70 миң, 60 миң табыш деле кыйын болуп калат да. Миграция негизи ушу авиакассанын баасын бир баага коюп койсо мен эмем жок эле да. Ар ким ар кандай баа коет. Бир расценкага коюп койсо эне дейсиз да. Мисалы үчүн основанияны деле билбейм эми. Бир жер 4 миң деп атат. Эми тигилерине разницасы бирдей эле эми. Ал эмнеге 6800, тигинисинде 8 миң, ушуга таң калып атам. Ал кандайча, алар эмне башкача жаса. Ал основанияны деле жасат экен, көрүн, соо баланын ооруга дарыланып келген атат деп жазып беришет экен основания. Бул тест тапшырганда деле мону жок дегенде 1 айга узартып койсо, монча мисалы үчүн акча 2300 төлөп аткандан кийин узартып койсо жакшы эле болот эле да. Эми муну барабыз 3 күндөн жарабай калат, тияктан дагы эме тапшырып дагы эме кылышат, документ бүтүрөт экен да. Жок дегенде 1 айга чейин эметип койсо, тиги жерден санкинишка эмелерин бүтүргөнгө жеңилдирээк болот эле да. Анан ушуну да бир көзөмөлгө алып койсоңуздар, биз тест тапшырып кетип аткандарга, кетип аткан мигранттарга деле кыйын. Мисалы үчүн ар бир эле 2300дөн тапшырып атат. Мисалы үчүн кээ бирөө бир үйдөн 3-өө кетип атат. Мисалы үчүн дагы бир 31-инде кетишет, буюрса чукулда келип. Бир үй семьядан 3-өө кеткен атат да. Эми ар бири мисалы үчүн 2300дөн деле а жерден 8 миң, 9 миң кетип калып атпайбы? Эми анын деле жок дегенде жол киресине майдалатып кетсе жакшы да. Учурдагы кымбатчылыктын заманында мамлекет өз жарандары үчүн мына ушундай тест жана башка медициналык кызмат көрсөтүүлөрдөн жеңилдиктерди жасашы керекпи деген суроо менен Бишкек шаарынын тургундарына кайрылып көрдүк. Мамлекеттин. Анткени ПЦР тест бизден чыкпайт да, Кыргызстандан. Анан мамлекеттин алы келе албайт го. Ошон үчүн ошентип атат болуш керек, же болбосо алар деле арзан кылып берели деп атса керек. Анан 2000 сомдук экен, 2000 сом бирдеме, анан 2,5 аны бекер кылып бере алышпайт го жакында. Ооба, конечно, кыйынчылык. Бирок баягы илгерки совет убагында чаң утканбыз да. Ал убак болсо сөзсүз бекер болмок, здравоохранение бекер болчу деп азыр анталышпайт. Конечно, болуш керек. Өз жарандарын ойлобосо башка кимди ойлойт? Это прямой заинтересованность өкмөттүн. Элдин баары ооруса, анан кандай биз азыр айтабыз, экономика тигиби деп. Ошонун баардыгын байланышта баардыгы. Негизи азыр ошо ПЦР тесттин баасын билесизби бүгүнкү күндө? Мен 3 жолу өткөздүм, ал жерден Акуров эле кайсы жерден.
где-то 1500 тегерек болуш керек, по-моему. А так 3000, по-моему, мне кажется. Ну, желательно бекер кылып бериш керек болчу деп ойлойм да, өзүмдүн оюм да. Аха. Так мындай билбейм, мында кандай эмнеге платный болуш керек. Моңча канча өлкөлөргө мотуп жайылып эметип кетип атат. Ушуну бекер кылып берип койсо, бүт баттан барып өздөрүнүн ден соолугу үчүн карашмак да. А бирөөдө акча бар, бирөөдө акча жок. Азыркы элдер кандай кыйналып атат, напримерчи. Мында айлап келсечи. Эмеден кандай адамдар азыр өздөрүнүн колунан эмне келсе ушу менен угат кылып атат. Туурабы? Жумуш жок азыр. Көбүнчө эле адамдар Россия, чет мамлекетте жүрөт да. Лишь бы ушу өздөрүнүн ушу курсактарын, үй бүлөсүн багайын депчи. Чынын айтканда, билбейм башка эмне деп айтам. Бесплатный кылып койсо эле жакшы болмок да. Мен деле ошентип ойлойм, ошо медицина канчалык карапайым элге жеңил болсо, ошончолук жакшы да. Элибиз ден соолукта болот, маанайы түз болот, иштеген иштери жакшы болот, бала чакасына кыжалат болбойт. Балдар ата энесине кыжалат болбойт. Ошол эми коронавирус ушундай илдет экен, эми Алланын бергени да. Алланын бир өзүнүн немелери бар да. Эми ошо Алла Таала токтотот өзүн муну. Биз эми аракет кылышыбыз керек. Элдерге, карапайым элге жардам болсо, Алла ыраазы болот. Алла ыраазы болсо, ишибиз оңолот. Мамлекет оңолот. Ошону билбейт экеним үчүн эч жакка барбайбыз, мен эч жакка деле барбайм. Тест тапшырып көрдүңүзбү? Жок. Сөзсүз бекер. Булар тесттерди биринчи бекер бериш керек бардыгын элдерге. Анда тиги страховая медицина деген бар да. Бу акча кайда кеткен эсеби жок да. Эл насында жооп бериш керек. Анын үстүнө 600 миллиондон ашык эме келди, грант, жардам келди бу ковидке күрөшкөнгө байланыштуу. Анын жыйынтыгы да жок. Азыр комиссия иштеп атат дейт. Бир да жыйынтыгы жок. Ким жеп атат, кайда кетип атат, аны такташ керек да. Элдин астына жооп бериш керек биринчи. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, бекер кылыш бериш керек эле да. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, мүмкүнчүлүк жок болсо, бүгүн мамлекетибиз кичине экономика жагынан кичине кыйналып турганда, эл дагы мындай өзүнүн сезимдүү болуш керек да. Сактанып, андан тышкары мүмкүнчүлүк болсо тесттерди сатып алыш керек. Себеп дегенде тесттердин баары тышкы мамлекеттерден келет. Анын өзүнүн баасы бар да. Негизи ПЦР тест тапшырып көрдүңүзбү? Азыр баасы 3000ден деп атат да. Карапайым элге, мигранттарга бул мындай кыйынчылык жаратып атат деген. Ал жагынан туура, бирок дүйнө жүзүндө ошондой болуп атат. Мен жакын арада эле ушу Европа мамлекетине келгенде аэропорттон мен 67 еврого ошондой экен баасы. Айла жок, киргизбейт экен. Азыр бүт эле жерде ошондой болуп калды. Бүгүнкү пандемия шарттарында ансыз да кыйналган калктын ар бир кадам сайын ПЦР тест тапшырып, чыгым болуусунун алдын алган шарттары же мамлекет тарабынан жеңилдиктер каралабы деген суроо менен Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министринин орун басары Мадаминжан Каратаевга кайрылганыбызда ал буларга токтолуп өттү. Эми ПЦР мына баалар өзүңүздөр билип атасыздар, мына эгерде мамлекеттик мекемеде 1574 сом турат. Бул боюнча бул кеткен реагент, реактив, ушул баары каражаттарды эсептелген да. Анан жеке менчик мекемелерде мына 2300 сомдун тегерегинде. Кээ бирөөлөрдө кымбатыраак, кээ бирөө арзаныраак. Бирок бүгүнкү күндө биз ушул азайтыргыла деген маселени да койгонбуз. Мен түшүнүп атам, көпчүлүгү мына бизнес чөйрөсүндө иштегендер, ишкерлер мына тез арада Казакстанга, Россияга, башка жака чыкканга мажбур болуп атат жумуш боюнча. Алардагы сурап атат да. Мисалы мына Казакстанда, Алматыдагы абал өтө курч, өзүңүздөр билесиздер. Мына Россияда акыркы убакта кичине алдагы айтыш кыйын. Толук стабилдештирүү дегенден мен алысмын. Эпидемиологиялык ситуациядагы бар жерде эле өтө кыйын болуп атат. Эми Европа мамлекеттерин айтпай эле коеюн мен. Ошондуктан биз ушул ПЦР тесттерди анан кийин сиз айткандай себеби ал жерде мүмкүнчүлүк жок бардыгына бекер кылган. Бекер биз кайсы бекер кылабыз? Контактныйларды бекер жасап атабыз. Анан кийин аярлуу катмарлар бар да. Эгер ооруканада жатып
айырылуу катмарларды боло турган болсо ошолорго бекер жасаган. Себеби өзүңүздөр билесиздер, бүгүнкү күндө Кыргызстанда ПЦР тесттин реактивдери дагы, реагенттери дагы, тесттер дагы бүт баары чет мамлекеттен келет. Бизден чыкпайт эчтеке. Биз мажор. Биз бул жерде мисалы тестти көбүнчө мына Россия мамлекетинен, Кытай мамлекетинен, анан кийин Европа мамлекеттеринен алабыз да. Көбүнчө эл аралык уюмдардагы рахмат гуманитардык жардам боюнча дагы өткөндө беришкен да келген. Анан эл аралык уюмдардан коргонуучу каражаттарды биз алып атабыз эл аралык уюмдардан. Жок, бул жерде биз гуманитардык жардамды бекер болот. Агер биз сатып ала турган болсок, эми бул мисалы бүт баарын эсептеп туруп көргөндө мамлекеттик мекемеде эчтеке кошкон жери жок. Мен айтып атпаймынбы, 1574 сом болуп атат. Тыйыныга чейинчи мамлекеттик мекемелерде. Эми ал менчик болгондон кийин ал аренда төлөйт, мисалы ижара төлөйт, анан тышкары теге айлык акы төлөш керек ошол немелерге, персоналдарга. Ошону кошкондо 2300 сомдун. Эми ал жерде биз өтө эле салык төлөп эле өтө көп салык төлөгөндөн алыс. Мисалы мамлекет дагы түшүнүп атат, ошол керектүү дары-дармектер боюнча көп салыктардан бошотулду. Бул жерде реактивдер дагы салыктан бошотулган. Бул жердечи. Ошондуктан максималдуу түрдө алар дагы эле көп жеке менчиктер эле ушул байып кетейин элдин үстүнөн дегенден алысмын мен. Андан алысмын. Мүмкүн алардын мен жана айтып аткандай штатты кармаш керек да, аларга айлык төлөш керек. Коммуналдык чыгымдар болот, ижаралар болот дегендей. Ушулар эсептелсе керек да эми ал жерде. Баштапкы мен айтып атканым эң минималдуу баа мына биз 1574. Эми башында мен азыр датасын толук айта албайм. 2800-3500-гече чыгып кеткен. Ошо сүйлөшүүлөрдүн негизинде биз азыр 2300-гө түшүрүп атабыз. Сүйлөшүүлөрдүн негизинде. Бирок бул боюнча биз дагы элди ойлоп негизинен ушул кайра таралып кетпесин. Ошол жерде негизинен ким барып атат мына бүгүнкү күндө? Ошол эле ишкерлер барып атат. Бирок эгерде оорулуу адам чыгып аткан болсо, оору ден соолугуна байланыштуу бул жерде биз аларды айтып атабыз, бекер биз өткөрүп берели. Эгер мүмкүнчүлүк жок болсо деп туруп айырылуу катмар дегеним ошол. Ошолорго жардам берели деп биз ошолорду дагы эгерде дарыланууга барып аткан болсо, аларга дагы биз жардам бергенге даяр болуп атабыз. Азыркы этапта жеке менчик лабораторияларда ПЦР тесттин баасы 2300 сом. Ал эми мамлекеттик лабораторияларда ПЦР тесттин баасы 1574 сомду түзүүдө. Бишкек шаарында мындай лабораториялардан азыркы учурда жалгыз гана Фрунзе 535 дарегинде жайгашкан лаборатория иштөөдө. Андагы кызматкерлер дем алышсыз иштеп жатышкандыктарын билдиришти. Бүгүндө мынакей октябрдын 2-синен баштап Кыргыз мамлекетинен башка мамлекеттерге чыгып аткан жарандарга акы төлөп ушу ПЦР анализине жыйынтыгын берип атабыз. Эртең менен тапшырат, кечинде уже жыйынтыктарын берип атабыз да. Бүгүнкү күндө республика боюнча 2 лабораторияга жүктөлгөн. Бул ушул Фрунзе 535 дарегинде жайгашкан ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиология көзөмөлдөө департаментинин лаборатория борборунда бул жерде ушу келип тапшырышып, анан кечинде жыйынтыктарын алат. Анан экинчи лаборатория Ошто. Ош болсо ушул бардык Ош, Баткен, Жалал Абадты тейлеп атат. Бардык санэпид көзөмөлдөө борборлорунда мазоктор, анализдер алынат. Анан Оштун лабораториясына жеткирилет, анан ал жерден анализ жүргүзүлүп, жыйынтыгы берилип атат да. Бизде дагы ушундай уюштурулган болчу, бардык санитардык көзөмөлдөө борборлорунда анализ алынат. Мисалы Нарын, Талас, Караколдон келет. Ал эми Чүй жана Бишкек шаарындагылар баары ушул биздин Фрунзе 535 дарекке келип тапшырып, анан жыйынтыктарын алып атышат. Биз үзгүлтүксүз иш алып барган уюштуралдык. Эч дем алышсыз жана майрам күндөрү дагы иштерди уюштуруп атабыз да. Анализге 5 саат убакыт кетет. Эртең менен тапшырса, кечки 7-де жыйынтыктарын берип атабыз. Анан өзгөчөлүгү бул жыйынтыктар 2 тилде берилип атат, орусча тилде жана англисче тилде берилет. Андан сырткары коргоочу QR код менен камтылган. Андай чектөөлөр жок. Биз болсо эми эртең мененки саат 8-ден баштап 12-ге чейин анализдер кабыл алынат жана жыйынтыктары кечки 6-да 7-де чыгып атат. Бирок биз аны менен чектелбей эле саат 3-кө чейин, 4-кө чейин да алып атабыз анализдерди. Анан түнкү 10-го 11-ге чейин бүткөрүп жыйынтыктарын берип атабыз да. Анан жыйынтыктарын өздөрү келип алып кетет.
Анан калуучулар болсо, эгерде жанагы СМС сообщение аркылуу кетиргенге да өзүнчө жанагы ковидсиз саякаттоо проектна тиркемеси аркылуу кетирип атабыз да. Анан бүт майрам күндөрдө иштеп атабыз, дем алыш күндөрдө иштеп атат. Эми биз дежурство коюп койгонбуз, график бар. Ошо график боюнча үзгүлтүксүз иш алып барганга аракет кылдык. Ошол бул эми биздин астыбызга койгон маселе болчу. Ошону чечкенге аракет кылдык. Ошол анан башка райондордон келген анализдерди да жеткирип берет. Мисалы, Таластан чогултуп саат 12-ге чейин чогултат, кечки 6-га чейин алып келип берет. Кечки 6-дан бокска кирет, анан түнкү 10-11-лерде уже жыйынтыгы чыгып калат да. Ошондоп эми бүгүнкү күндө прескурант баасы иштеп чыгылган, калькуляция бул эми баардык анализге кеткен чыгымдар камтылган. Бирок бул жерде ошо жабдуунун амортизациясы кирген жок жана лабораторияда иштеген кызматкерлердин айлык акысы кирген жок. Ошон үчүн 1574 сом түзөт бүгүнкү күндө анализ. Бул бизде ушул салыштырмалуу башка менчик лабораториялардын баасы менен салыштырмалуу арзан болот. Бул Саламаттык сактоо министрлигинин буйругу менен бекитилген жана антимонополия комитети менен макулдашылган. Ал эми бүгүнкү күндө ушул жыл башынан бери, былтыркы жылы ушу жаңы тажы вирустун пандемиясы башталгандан бери ар кайсы источниктерден ПЧР анализдери келип түштү. Көбүнчөсү ушу гуманитардык жардам аркылуу келди, анан сатып алуулар да болду. Жалпы бир 800 миңден ашык ПЧР анализдер, тесттер келген. Анан бүгүнкү күндө запастар бар. Албетте былтыркы жылы жетишпеген учур болгон жаз айларында, мисалы жаңы башталганда ошондо кыйынчылыктар болгон, бирок бүгүнкү күндө биз толук камдуу камсыз болгонбуз. Бүгүнкү күндө запастарыбыз бир 2 айлык запастар бар. Бирок бүгүнкү күндө тендер дагы өтүп атат, дагы 3 айга запаска уже керектүү ПЧР тесттер жана ошого керектүү расходный материал дейбиз. Ошолордун баары сатып алынып атат. Анда мындан сырткары дагы 3 айга да күзгүгө дагы даярдык болуп, ошол сурокаттарды, заявкаларды, спецификацияларды даярдап атабыз. Өзүңөр да байкап атат болушуңар керек. Акыркы жумада бир аз өсүш болуп атат. Ошо положительный жаңы тажы вирусун аныктаган учурлар көбөйүп атат. Январь айында биз бир суткада бир 20-25 эле положительный жыйынтык берип аткан болсок, бүгүнкү күндө уже мынакей 90-га чейин чыгып атат, 80-ге чейин чыгып атат, 52 эң аз. Анан көбөйүп атканын ушу да бир жолу айта кетсек болот. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда ПЦР тесттердин запастык кору жетиштүү. Ал эми дарыгерлер менен ак халатчандар коргоочу каражаттар менен толук камсыз болушуп, ПЦР тести алууда дагы атайы байланышсыз тест алуу мүмкүнчүлүгү түзүлгөн. Андыктан ПЦР тест тапшырууну каалагандар Бишкек шаарындагы Фрунзе 535 дарегиндеги мамлекеттик лабораториядан тапшырып, капчыгыңыздагы акчаңызды үнөмдөсөңүз болот.